Ассалому алейкум, кыргыз эли! Мына, сентябрдын 19унда цирроз печени болуп, Индия өлкөсүнө кеткен Ормон байке азыр, Аллахыма шүгүр, Кыргызстанга келди. Операция успешный болуп, жакшы болуп, 3 айдан бери ушу Индияда жүрдү. Мына, өзүңүздөрдү көргөндөй, Аллахыма шүгүр, баары жакшы. Канчалаган туугандары ушул жерден, аэропорттон тосуп алды. Эч ким оорубасын, ден соолукта болсун. Аллахыма шүгүр, Турциядан ушул жерден эжеси да келип тосуп алды. Азыр мындан ары дагы жакшы күндөрдү Аллахым насип кылсын Ормон байкеге. Эч качан оорубаңыз, ден соолукта болуңуз, Ормон байке, сизге. Рахмат, эл журттун баарыңызга рахмат. Аман эсен келдик, буюрса.